Ассалому алейкум, саламатсыздарбы? Кушак кечиңиздер менен кайрадан эмесе, анда эмесе кушак кечиңиздер менен. Урук туугандар, кош келипсиздер баарыңыздар. Бүгүн менин кайным десем дагы болот, үкам десем дагы болот. Үкам Каныбек. Орусча аты Коля. Келинибиздин аты ким эди? Азада. Экөөнү кошар, кошо карыгын. Бул дүйнөдө жылдыздын баарынан дагы ушул жерде турган ушул ата энеңди өмүр бою чикелеп сен сыйлагын. Махабаттын дастанына көңүл бургун. Дарыядагы аптыгып турган сууга өзүңдү бургун. Ата энең сен үчүн кайыбасын, ыйлап келип тизесиге көңүлүңдү бургун. Аллахтын жаратканын бир эйлейли. Беш убак намазга силерди биз ээлейли. Ыймандуу бол, ырыскуу бол, бактылуу бол. Балдарыңдын ыйманын көргөндө тагам менен тайжеңемдин нурун жамгырга бир бөлөгүн. Жүзүңдү тапсын бирок махабаттан. Сен махабатка көңүл бурго, адат калкар. Ар ким айтат пул үчүн махабат деп, сен сыйлагын ушул эки жашты дастанмын деп. Ыйлагын, көзүңдөн жашың аксын. Нурлуу болсун, махабатка көңүлүң батсын. Мына ушул жерде турган кыргыздарды бир тууганбыз деп ата энең сыздатпасын. Кол чапкыла, туугандар. Махабатка чын жүрөктөн көңүл бир бөлөр. Ушундай ресторанда той болду деп, ушул эки жашка кол көтөрүп бир шаңдуу. Ушул сөздүн аягында айта кетерим, абам десем абаман болот, аял жагынан тагам болот. Жеңем десем жеңем болот, катын жагынан эже болот деп айтайын. Туугандар, көңүлдү көтөрөйлү, асманга бил бөлөйлү. Махабаттын дастанына эч бир чөкпөйлү. Ушул тойдо бактылуу болсун деп Курманбек үчүн от души бийлеп күлөйлү. Ылайым эки жаш бактылуу болсун. Рахмат. Роза гүлү ачылган, жалбырагы жашылдан алып келди сиздерге салам. Кол чабыңыздар.